Ассалам алейкум, кандайсыздар, достор? Биз бүгүн ушинтип блинчик жасайбыз. Алгач эле үч жумурткабызды, сахар, туз, бир аз сода кошуп, жакшы кылып аралаштырып алдык. Андан үстүнө сүттөн куюп, ундан салып, жакшынакай бир масса келтирип алабыз. Комочка калбаш керек. Аябай жакшы аралаштырып, ушул кезде үстүнөн майды куюп, дагы жакшылап аралаштырып, кызып турган сковородкабызга аз аздан кызартып бышырып алабыз. Мен бир эле сүттөн 35-40 штуктай жасадым. Аябай сонун ушундай суюк масса болуш керек. Жука, аябай сонун болуп чыгат. Шариктери да аябай көп. Мына, өзүңүздөр көргөндөй, даяр болду. Аябай жука, сонун болуп.